Хабар маалымат программасынын кечки чыгарылышы назарыңыздарда. Түз эфирде Шеркул Турганбаев, саламатсыздарбы. Бейшембе күнгө алынган маалыматтардын алгач кыскача түрмөгү. Жогорку кеңештин кезектеги жыйынында 3 айдын ичинде 3 кызматка дайындалган Толкунбек Абдыгуловдун дарегине катуу сындар айтылды. Абдыгулов улуттук банк төрагалыгынан биринчи вице-премьер-министр, андан соң вице-премьер болсо, эми кайрадан улуттук банктын төрагалыгына көрсөтүлдү. Же сизге улуттук банкты 49 жылга арендага бериш керек болуп калды, кызыл китеп жазып эле. Базар Коргон районунда бир үй бүлөдөн 3 жаран батулизм илдетине кабылды. Батулизм таякчалары үй шартында консерваланган жашылча жемиштеринде болгондугу болжонууда. Мамлекеттик мүлктү башкаруу фондунун башчысы Дүйшөнбек Зилалиев кызматтан кетүү тууралуу арыз жазды. Мамлекеттик мүлктү башкаруу фондунун башчысы Дүйшөнбек Зилалиев кызматтан кетүү тууралуу арыз жазды. Бул тууралуу аталган мекемеден кабарлашты. Мен кайсы жерде иштебейин ачык жана толук берилүү менен иштөөгө аракет кылып келем. Бирок жакында эч түшүнүксүз бомба тууралуу маалымат боюнча козголгон кылмыш иште менин атым аталууда. Бул окуя коомчулукта кызуу талкууга алынып, мага карата массалык жек көрүүчүлүк жана жаманатты кылуу болууда. Бул кырдаал албетте менин ар намысым менен абийириме зыянын тийгизүүдө, деп жазган Зилалиев. Мындан сырткары ал өкмөттү жана өкмөт башчына жаманатты кылгысы келбей турганын белгилеп, кырдаалдан чыгуунун бир жолу иштен кетүү экенин айткан. Апта башында улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитет мамлекеттик мүлк фондунун жетекчиси Дүйшөнбек Зилалиевди суракка чакырганы белгилүү болгон. Атайын кызмат Зилалиев бомба тууралуу жалган маалымат боюнча мурда козголгон кылмыш ишинин негизинде көрсөтмө бергенин азаттыкка билдирген болчу. Буга чейин УКМК президент Сооронбай Жээнбековдун инаугурациясы күнү бомба коюлду деген кабар боюнча кылмыш иши козголгонун маалымдаган. Жергиликтүү маалымат каражаттары бомба тууралуу милицияга ИИМ академиясынын курсанты кабарлаганын, ага бул тууралуу 1532 БК мамлекеттик номерлүү Lexus машинесинен белгисиз бирөө билдиргенин жазышкан. Кийинчерээк машиненин номуру Зилалиевке таандык деген маалыматтар чыккан. Жогорку кеңештин 6-чы чакырылышында 9 депутатка кылмыш иши козголгон. Бул тууралуу башкы прокуратура кабарлады. Маалыматка ылайык КСДПдан 2, Республика Ата Журттан 1, Кыргызстандан 1, Бирболдон 2 жана Ата Мекен фракциясынан 3 депутатка иш ачылган. КСДПнын депутаты Музафар Исаковко коррупция беренеси боюнча 2017 жылдын 14 февралында кылмыш иши козголгон. Арадан 10 ай өтсө да УКМК тергөөнү бүтүрө элек. Бийлик партиясынан дагы бир депутаты Нур Махамат Баяхуновко көз боемочулук, документ жасалмалоо беренелер боюнча иш козголуп, 2 ай өтпөй бул иш кылмыш курамы табылган жок делип жабылган. Республика Ата Журт фракциясынан Өмүрбек Бабановко президенттик шайлоодон көбөтпөй конституциялык түзүлүштү күч менен алмаштыруу чакырыгы жана улут аралык кастыкты козутуу беренелер боюнча кылмыш иши козголгон. Бабанов ошол бойдон Кыргызстанда эмес, ал фракция лидерлигин Руслан Казакбаевко өткөрүп берген. Кыргызстан фракциясынан депутат Канатбек Исаевко да президенттик шайлоодон соң массалык башаламандык уюштуруу, бийликти күч менен басып алуу аракети жана кылмышка даярдык беренелер боюнча кылмыш иши козголуп, 30 сентябрдан бери УКМКнын убактылуу кармоочу жайында камакта отурат. Исаевке ага чейин коррупция боюнча да иш козголгон. Бирбол фракциясынан Игорь Чуденов менен Акылбек Жапаровко 20 майда коррупция боюнча иш козголуп, ушул кезге чейин тергөөсү бүтө элек. Ата мекенден 3 депутатка кылмыш иши козголуп, бардыгына тең сот өкүмдөрү чыкты. Алардын бирөөсү азыр камакта. Бүгүн Жогорку кеңештин кезектеги жыйынында 3 айдын ичинде 3 кызматка дайындалган Толкунбек Абдыгуловдун дарегине катуу сындар айтылды. Абдыгулов улуттук банктын төрагалыгынан биринчи вице-премьер-министр, андан соң вице-премьер болсо, эми кайрадан улуттук банктын төрагалыгына көрсөтүлдү. Өкмөттөгү мындай орун алмашууларды сындаган депутаттары какшы киретинде Абдыгуловко улуттук банкты Кубанычбек Кулматовко бажы кызматын ижарага берүүнү сунушташты. Мен Гайыпкулов Скендер Төрөбаевич. Ата мекен фракциясынын катарына жаңы депутат келди. Эсеп палатасынын экс төрагасы Искандар Гайыпкулов коррупция беренеси боюнча күнөөлүү деп табылып, 8 жылга эркинен ажыратылган Өмүрбек Текебаевдин ордуна депутат болду. Кыргыз мамлекетинин эгемендигин, аймактык бүтүндүгүн жана көз карандысын коргоого ант беремин.
Кече белгисиз себептерден улам депутаттар иштеген эмес. Бүгүн болсо өкмөт тарабынан сунушталып жаткан кадрларды дайындоо менен алек болушту. Жаңы өкмөттүн куралганына 100 күндөн ашты. Бирок бул аралыкта аткаруу бийлиги кадр тандоо менен гана алек болууда. Маселен, буга чейин улуттук банкты жетектеп келген Толкунбек Абдыгулов 3 айдын ичинде 3 ирет кызмат алмаштырган. Аны алгач биринчи вице-премьер-министр, андан соң вице-премьер кылып дайындашса, эми кайрадан улуттук банктын төрагалыгына көрсөтүшүүдө. Вице, биринчи вице катары, кийинки вице катары бир ишиңиз менен көрүнө алган жоксуз да. Бир ишиңиз менен көрүнө алган. Болгону бир баягы баңгизат жөнүндө айткан анекдот аралашкан сөзүңүз менен эске албасаңыз бир иш менен көрүнө алган жоксуз. Эми кайрадан улуттук банк ордосу. Мен таң калам да ошо кадровый бийликтин кадр саясатыначы. Сиз таза эле же сизге улуттук банкты 49 жылга эле арендага бериш керек болуп калды, кызыл китеп жазып эле. Кулматовго бажы кызматын берейик. Мага койгон талаптардын баары бүтүрдүм да. Быйылкы жылын бүзгө бюджеттин өзгөрүүнүн сиз өзүңүз кабыл алдыңыз. Эмки жылдын бюджеттин божомолу кабыл алынды. МВФ менен переговор бүттү, мына жакында акча түшөт. АБР менен переговор бүттү, жакында акча түшөт. Ушундай эле көрүнүш бийликтин башка бутактарында дагы орун алууда. Айта кетсек, өкмөттүн эрке баласы аталган Дүйшөнбек Зилалиев дагы кыска убакыттын ичинде чоң кызматтарга дайындалган. Вице-премьер-министрлик тактысынан кетирген кемчиликтери үчүн айдалып, дароо эле мамлекеттик мүлк фондуна жетекчи болуп отуруп калган. Бирок ал жакта да жөн иштебеген Зилалиев кечээ иштен кетүү арызын жазган. Сиз Кулматов Зилалиевтердин мамлекеттик кызматтары менчигинде эле болуп калды да быйылкы жылдын эсебине. Колдон келбеген жака барбаш керек. Же өкмөт жаштык кылып атабы? Премьер министр өзү жаш болуп, силерди кетирип кайра тажрыйбалуу алып атабы? Мамлекеттик кызмат оюнчук эмес да. Убакыт кетип атат. Мамлекеттик иштер турат ал жерде. Ал эми Бишкек шаарынын мурдагы мэри Кубанычбек Кулматов экс-президент Атамбаевдин учурунда кызматтан кетип, орус кыргыз өнүктүрүү фондуна жетекчи болуп дайындалган болчу. Бирок жаңы өкмөт башчы аны 2 ай мурун улуттук банктын төрагасы кылган. Көп убакыт өтпөй эле Кулматов кайрадан бажы кызматына башчы болуп кеткен. Анархан Алтымышева, Чыңгыз Айбашев, Каныбек Темиров, 7-чи канал, Бишкек өкүлчүлүгү. 2012 жылдан ушул убакка чейин коррупциялык кылмыштарга байланыштуу жалпысынан 6425 кылмыш иши козголгон. Мамлекеттин андан тарткан чыгымы миллион сомго баалануууда. Андан тышкары соңку 6 жылда тартип коргоо жана сот органдарынын 900'ден ашуун кызматкери кылмыш жоопкерчилигине тартылса, алардын 62'си судьяларга байланыштуу. Бул тууралуу Азаттык радиосуна башкы прокуратуранын өкүлү Тилек Сарбагыш уулу билдирди. Кыргызстанда соттор коррупциялашкан. Аткаруу бийлигине көз каранды деген дооматтар көптөн бери эле айтылып келет. Сот реформасы 2010 жылдагы апрель инкылабынын башкы талаптарынын бири болгон. Бүгүн парламент жыйынында Кыргызстанда эң көйгөйлүү маселе сот органы болуп жатканы айтылып, судьяларды тандоонун жаңы критерийлерин иштеп чыгуунун зарылдыгы белгиленди. Сооронбай Жээнбеков президенттик шайлоо алдында өткөн теледебатта Кыргызстанда өлкө казынасын уурдаган 35 коррупционер бар экенин айтып, аларды тактыга отураары менен кустураарын жар салган. Жогорку кеңештин төрагасы Дастанбек Жумабеков Ташкентте Өзбекстандын президенти Шавкат Мирзиёев менен жолукту. Ал спикер катары биринчи сапарын Өзбекстандан баштаганын символдуу деп атады. Ошондой эле 20 жыл ичинде боордош элдерибиз бири-бири менен эркин баарлаша албай, белгилүү жагдайлардан улам кысынып келишти. Эми бир тууган эки мамлекеттен 100 миңдеген жарандары ири шаркак болуш үчүн бөгөттөр четтетилди деп белгиледи. Бул тууралуу парламенттин басма сөз катчысы Ибрайым Нуракун уулу кабарлады. Жогорку кеңештин төрагасы Дастанбек Жумабеков баштаган кыргызстандык делегация расмий иш сапары менен Ташкент шаарына 20 декабрда барган. Иш сапарынын алкагында Жумабеков Өзбекстандын президенти Шавкат Мирзиёевден сырткары Олий Мажилис сенатынын төрагасы Нигматилла Юлдашев менен да жолугушту. Көчөлөргө ат коюу соттошууга жеткирди. Өзгөн районунун Мырзаке айылында Нооруз көчөсүндө көзү тирүү адамдын ысымы ыйгарылган. Ага жергиликтүү тургундар нааразычылыгын билдиришүүдө. Анткени ысымы коюлган жарандын үлгү болчу эч нерсеси жок болчу деп даттанышкан. Мындан улам көчөгө ат ыйгаруу тиешелүү кызматтар менен ич ара бүткөрүлүп, элдин пикири эске алынбаган. Теманы жеринен Гүлшайыр Талантбек кызы баяндайт. Өмүр бою эле ууруп бер болуш керек. Адамгерчилик үчүн чыгарып койсоңуз чыгарып койгондорсуз. Сиз эмне? Ооба, ошондо адам татыктуу болгон. Сен
Бул чакан көчөдө 30га жетпеген кожолук жашайт, бирок бул көчөдө чоң чырга айланган маселе жаралган. Анда жергиликтүү тургун Калдар Тажибаев көчөгө өз атын ыйгаруусу болду. Ошол күндөн тарта элде нааразычылыгы жаралган. Бул жерде ошо маалдагы айылдык кеңештин төрагасы күнөлүү. Ошондогу депутаттар күнөлүү. Кийин биз бардык мына чогулуп барсак, төрага жок, ал мен атын койго ал ошо алкаш ажы болсо, коньяк ажы болсо, биз кандып коебуз деп болбой койгон. Бизге бир документ берген жок. 2014 жылы Тажибаев Калдарбек Норуз көчөсүнө өзүнүн атын ыйгаруу боюнча арыз менен кайрылган. Анын арызы канааттандырылып 2015 жылы көчөнүн аты өзгөрүлгөн. Калдарбек Тажибаев деген тактайчылар ар бир үйгө илинип баштаган, ошондо гана жергиликтүү тургундар ат өзгөрүлгөндүгүн билген. Бирок ага каршы чыгышкан, анткени элдин пикири эске алынбай чечим чыгарылган деген таризде. Азыркы учурда мындайча тактайчылар саналуу гана үйлөрдө илинип турат. Андыктан чогулуш өтүп 30 адам макул болду деген жасалма чечимди кабылдап коюшкан деген шек пайда болгон. Элдер турат, булар неме берген эмес да, что согласие. Биз берден эле да поддерживаем, ушу кишини коебуз атын, эч ким айтылган эмес да берди. Өкмөттөн келген адамдар кетип калган. Кагаз алып барыңыз, список. Адам топтоң бир күн анан келебиз деп ошойду. Шойдон чогулуш болгон эмес да. Негизинен көчөлөргө ат коюуда элге кызмат кылган ата мекендик согуштун ардагери же эл алдында кадыр баркка ээ болсун деген талаптары бар. Бирок мындагы жашоочулар көчөгө ысымы берилген адамдын ким болгондугун айтып бере алышкан жок. Бирок өзү мындай караганда биринчиден ата туурда коюлган эмес, анан өзү татыктуу эмес да кыскасы. Афгандык болсо, же Чернобылдык болсо, же герой эме түрдө болсо, ошондой болсо, анда койсок болот. Анан бул шопур болуп жүргөндөн кийин атын койсок жарашпаса керек. Асфальт басканы балдары басып берди. Ошол биз мурунку Норуз көчө боюнча калышын каалайбыз. Айылдагы көчөнүн аты өзгөрүлгөндөн соң анда жолоңдолуп асфальт төшөлгөн, ага кошумча чакан көчөлөргө шагыл төктүрүп берген. Андыктан айрымдары кылган ишине макул деген таризде Тажибаевдин ишин баалагандары дагы бар. Кандидат болуп чыккан эмес, ошол асфальтты басканда элдер бар жок эле макул болушкан. Мен көчөгө атым коюп атам деп. Анан кийин эле Манавака менен өкө ыркы келишпей эле анан кийин Манавака чыкты, атын алдырам көчөдөн деп эле. Анан экөөнүн ыркы келишпей эле экиге бөлүп аткан ушу Манавака. Ал эми Калдар Тажибаевдин пикирин билүү үчүн барганыбызда табалган жокпуз, учурда айылда жашабайт экен, Борбор калага көчүп кеткендигин айтышты. Азайын эмеде? Бишкекте. Анан биз бул жерде квартирант эле турабыз. Балдары эле жакындаган. Балдар полный эмес. Жергиликтүү тургундар нааразы болуп 2014 жылы чыккан токтомду жокко чыгаруу боюнча сотко кайрылган. Маселе бардык соттордун баскычынан өткөн. Облустук соттун чечиминде нааразы болгон тургундардын арызы канааттандырылган эмес. Токтомду бардык мыйзам талаптарына ылайык, бардык процедураларды сактоо менен кабыл алынган деп таап чыгып, ошол себептен арызданчулардын доогерлердин арызын канааттандыруусу калтырылган. 2015 жылы Тажибаев Калдар ажы деп өзгөрүлгөнү менен учурда документте Норуз көчөсү деп гана сакталып турат. Жергиликтүү тургундар көчө аты бир кишиге ыйгарылбай, бейтарап эле Норуз деп калуусун каалап турушат. Эки тараптуу сот дале болсо уланууда, эми тараптуу чырга жогорку сот гана чекит коймокчу. Гүлшайыр Талантбек кызы, Аскар Маматисаков, 7 канал, Өзгөн району. Москва шаарынын аскер соту теракт жасоого каманган жана терроризмди жактаган деген кинээ менен кыргызстандык жаранды 12 жылга эркинен ажыратты. Бул тууралуу РИА Новости жазып чыкты. Маалыматка караганда камакка алынган адам Россияда тыюу салынган террордук уюмдун мүчөсү болгон. Ал 2016 жылдын август айынан сентябрга чейин өзүнүн ВКонтакте сайтында баракчасына диний кастыкты козуткан материалдарды жүктөп келген. Ал ошондой эле 2017 жылдын март-февраль айларында Киров облусунун эки жаранын Москва шаарында теракт уюштурууга үгүттөп, КАМАЗ менен жай тургундарды койдурууну пландаган деп айтылат маалыматта. Эркинен ажыраган кыргызстандык жаран болгону 23 жашта. Эми ал 12 жыл күчөтүлгөн режимде атайын камерада кармалат. Кыргызстанда 134 адам өзгөчө кырдаалдардан каза тапкан. Өзгөчө кырдаалдардын кесепетинен келтирилген чыгымдардын көлөмү 965 миллион 774 миң 600 сомду түзгөн. Үстүбүздөгү жылдын январ айынан ноябрга чейинки аралыкта Кыргызстанда 323 өзгөчө кырдаал болгонун Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин башчысы Кубатбек Боронов Спутник Кыргызстан агенттигинде өткөн жыйында билдирди. Анын берген маалыматына караганда кырсыктардын кесепетинен 134 адам каза таап, 302'си аман калган. Муну менен катар 11 айдын ичинде министрлик 565 объектиде калыбына келтирүү иштерин жүргүздү. Ведомствонун кызматкерлери 1000 метрлик дамбаны,
Дария каналдарын жана 132 чакырымдык ички чарбалык жолдорду тазалады, деди министр. Ал ошондой эле эл жыш жайгашкан аймактардагы коркунучтарды алдын алуу максатында жашыл долбоор ишке киргизилип, анын алкагында 87626 көчөт отургузулганын кошумчалады. Бир жылда темир жол кырсыгында 9 киши көз жумду. İçki İşler Ministerliği kabarlagandai, Kırgızstan'da 2017 yılın başından beri temir yolda adamlar menen baylanıştı 89 kırsık kattaldı. Andan 9 kişi jaşoo menen koş aytıştı. 11 adam oor jaraat aldı. Kırgız temir yolu uluttuk kampanyasının basmasöz kızmatı mınday malımatta bışıktadı. Oşonda ile temir yolda bir yılda 8 yolu avtouna kırsığı kattalganan, 150 yolu mal jandıktarda poest uurup getkenin bildirdi. Андан 19 жаныбар өлгөн. Аталган мекеменин адистери темир жолдогу кырсыктардын көбөйүү үчүн Бишкекте эл жана автоунаалар көбөйгөнүнө байланыштырышат. Алар жөө жүргүнчүлөрдөн, айдоочулардын темир жол тосмолорундагы эрежелерге көп учурда баш ийбей жатышканын да белгилешет. Базар Коргон районунда бир үй бүлөдөн 3 жаран батулизм илдетине кабылды. Батулизм таякчалары үй шартында консервалаган жашылча жемиштеринде болгондугу болжонууда. Бейтаптар Базар Коргон райондук ооруканасында дарыланып жатат. Өмүр сакчыларынын көзөмөлүндө жаткан жарандардын биринин абалы оор болуп реанимацияга түшкөн. Калган 2 бейтап жугуштуу оорулар бөлүмүндө жаткырылган. Учурда 3 тургундун тең абалы туруктуу экенин дарыгерлер билдиришет. Ал эми күмөн саналган азыктар толугу менен тийиштүү текшерүүлөрдү жүргүзүү үчүн алынган. Биз ашказанды шамалда баса керек деп ойлогонбузда, баа тамак аш болбоо. Базар Коргон районунун тургундары ушул жылдын 17-декабрында күнүмдүк шартта түшкү тамактанууга отурушкан. Атасы, 23 жаштагы уулу жана 16 жаштагы кызы бирге тамактанышкан. Үй шартында консервалаган жашылча жемиштерин жешкен. Андан көп өтпөй алгач уулу өзүн жаман сезе баштаган. Албетте, кечке маал балам кусуп баштады. Анап келдим бирге. Айра врачтар успокаиши берип жөнөттү. Скорый келген түнү 12'de келген. Ertesi günü gelip tekşerli geldi dedi, ertesi günü gelip ben özüm eşlik edebilin yeni mesele. Bala bak gelip poliklinikada asıl edemedi dedi, öttü. Vıraççı derler caz verdi. Onları da alıp gittim, bari kollarını ayıldığını aldık. Yok doktora koydu bala. Түнкү саат 12'ler чамасында тез жардам бөлүмүнө келип кайрылышкан. Убактылуу ооруксуздандыруучу дармектер берилип, кайра үйүнө жиберилген. Бирок эртеси күнү кайра Базар Коргон райондук ооруканасына кайрылышкан. Кызыгы тийиштүү текшерүүлөр жүргүзүлгөнү менен батулизм илдетине чалдыкканын дарыгерлер байкаган эмес. Базар күнү түнү келген. Берде дежурный врач туурасын айтты, эрте мен кел. Келип барыңда текшерилди. Анализин ала келдим, текшерттим. Рубагында келген да. Ruhan derler cazip ver. 5 günde engellesin o kadar da atlayıp cirat verdi. 5 gün bulmayla ertesi günle kayrap geldim de. O hırsa seyredi. Bulmaya kaldı da taptakır. Uçurda 16 yaştaki kızın abalı da turuktu. Darigerlerin gözüm önünde durat. Gün sanav abalı cakşırıp jatkanın aytat. Eşlerse ben kalan çok mu? Ben azli cedim oluştum. Ma keçe ben kaldım. Keçe geldim. Кечке башым ооруп, көзүм көкөрүнүп. Ал эми Нуртиле Гомурбеков Базар Коргон райондук ооруканасынын реанимация бөлүмүндө дарыланууда. Дарыгерлер алгачкы кайрылуусунда батулизм илдетине чалдыкканын билгенде, мынчалык кыйынчылык болмок эмес деп турат. Учурда абалы калыбына келип жатканын билдирет. Кесек ошо мынул жерден 2 укол берди. Бирин тамырга, бирин жамбашка. Ушуну алган аракеттин да. Аракет эртеси күнү анан келип ашказанын текшерттим, бөйрөктү. Текшертип анан дагы колдор жазып берди дарылар. Аларды алып дагы кеттим, бар бир кол алдым. Дарысын ичтим, уже болгондо кайра кусуп, кайра бул жак келдим да. Булар келер замат эле бизде врачтар тарабынан консилиум болуп, бул ооруга батулизм оорусу деген диагноз коюлду. Эртеси күнү эле биз Жалал Абад областтык ооруканадан тийиштүү консультанттар чыгардык, ушул оору тастыкталды. Оорулар тийиштүү дары дармектерин алып жатышат. Ал эми оорулардай тактап көргөндө бул булар 17 күнү ушу үй шартында даярдалган консервацияланган салатты жеген аныкталып атат да. Батулизм таякчалары адам өмүрү үчүн өтө кооптуу экенин дарыгерлер белгилешет. Андыктан көбүнесе үйдө жабылган консерва азыктарынан дал ушул илдетти жуктуруп алуу ыктымалдуулугу жогору. Туура эмес консервацияланганда жанагы аба жетишпеген
чөйрөгө түшүп калат да. Например, баягы ботулизм таксин түштү, аны консервациялагандан ошол жерде өзүнүн уулуу заттарын бөлүп чыгарат да. Анан кийин баягы ачып жегенде ошол уулантырып коет да организмди. 3 эмеси бар, тиби бар. А, Б, Е дегенчи. А токсини эми лимфоздорунун айтышынча 70%га чейин өлүмгө алып келиши мүмкүн. Маалыматка ылайык, өткөн жылы Жалал Абад облусунда ботулизмге 22 жаран чалдыккан болсо, Кыргызстан боюнча 88 жеткен. Бул жылы мындай ооруга кабылгандардын саны облус аймагында 17, ал эми өлкө боюнча бул көрсөткүч 54 түзөт. Өткөн жылы 4 киши каза болгон. Бул жылы ботулизм дартынан каза болгон учурлар катталган эмес. Өткүрбек Рахманов, Замирбек Тойчубаев, 7-чи канал. Базар Коргон районунда уурдалган малдар табылбай, элдер чыгым көп тартып калууда. Бул багытта райондук милициянын аракетинен толук майнап чыкпай келүүдө. Ушул жыл ичинде эле 45 жолу мал уурулук катталган. Айрымдарынын бети ачылса, кээ бирлеринин изи сууган. Мал уурулук бир учурда чек ара аймагында көп катталып келген болсо, азыр Базар Коргон районунда көбөйдү. Бир айылдан эле 14 баш кара мал ушул тапта изделүүдө. Базар Коргон районуна караган Колот айылынын тургуну Каржады Өмүрзаковдун 6 баш карамалы талаадан уурдалып кеткен. Окуяны иликтөө үчүн Базар Коргон райондук ички иштер бөлүмүнө арыз менен кайрылган. Жарым жыл узагандан соң шектүү катары Алай районунун тургуну кармалган. Бирок иликтөөнүн негизинде жабырлануучу тарапка уурдалган малдар кайтарылып берилген эмес. Уурунун кармалганына бир топ убакыт өтсө да эч кандай чечкиндүү кадамдар жасалган эмес. Уурулардын соттук олтурумуна да чакырылбай, алардын дайынын жабырлануучу ушул күнгө чейин билбей келет. Түшүнбөсү болот а, билбейм эми ошол келип эми ролду дегенден кийин уру табылгандан кийин пасырдашы инде жоготкан адамды чакырып туруп айтыш керек да ушинтип урулуң келди деп айтсам алар айтат ошо сот пот болуп биз бул жакты тактап алгандан кийин анан териштиребиз анан сиз чакырабыз дейт. Ушул эле жылдын ноябрь айынын ортолорунда ушул эле айылдан дагы 8 баш кара мал жоголгон. Өз алдынча издөөгө алып акыры райондук милицияга кабар берген. Табылып калар деген үмүт менен күн алыс райондук ички иштер бөлүмүнө каттаганы менен эч кандай жардам берген эмес. Абетте барып малдарды айдап уже өзүбүздүн территорияга айдап өтүп койгон. 8 мал, 8 баш мал, 2 торпок, 6 уй. Анын ичинен 19 күнү барбадым, 20 күнү абетте барсам мал жок. Бирок 19 күнү абетте ошол жердеги малчы балдар жатканын көрүшкөн. Ушул бойдон жок, издедим, нарага чапкыладым, берага чапкыладым, мал жок. Эч бир көрдүм деген адам жок. Жер жутуп кеткендей эле жок малдар. Келип кайрылдык, кайрылганы менен андай кылып атабыз, мындай кылып атабыз, биерде малдар бар, аерде малдар бар дейт, бирок алардын эч жыйынтыгы чыкпай атат. Уурулук өз убагында бети ачылбай жаткандыктан мал уурулуктун аягы тыйылбай келет дешет жабырлануучулар. Эми райондук милицияга ичи чыкпагандар жакынкы күндөрдө ички иштер министрлигине чейин даттанууну көздөп жатыптыр. Антпесе мындай окуялар дагы жаңыланат деп шектенишет. Эми жогорураактарга кайрылат окшойт, эми билбейм эми бул таап беришти эле күмөн болуп калды. Эми муну уру деген мойнуна алса, анан апарып төлөгөн деген бир адамга өткүзүп берген, булар факты болсо анан кандай болот, мен түшүнбөй калдым. Базар Коргон райондук милициясы болсо бул багытта эч кандай ооз ачалган жок. Анткени кайтарып берүү же уруларды өз кезинде кармай албагандыктан келтирерлик жүйөсү жоктугу себеп болдубу? Айтор райондун милиция жетекчилиги эч кандай үн каталган жок. Ал эми Жалал Абад облустук ички иштер башкармалыгы жоголгон 6 мал боюнча иш соттун кароосуна өткөндүгүн билдирсе, ноябрь айында жоголгон 8 малдын дайыны жок экенин ачыктады. 2 мал уру катталган, ал мал урулугунун бирисинин бети ачылып, бирисинин бети ачыла элек. Ошол мал урулуктун уурдалгандыгы боюнча шектүү жаран кармалып, тергөө иштери улантылып, жыйынтыгында сот өткөрүлүп берилген. 2017 жыл ичинде Базар Коргон районунда 45 мал уурулук катталып, анын 42-синин бет ачылып, калганы издөөдө. Ал эми Жалал Абад облусу боюнча 2017 жылдын 11 ай ичинде 197 мал уурулук катталып, алардын 180-нин бет ачылып, 17-сине издөө иштери жүрүп жатыптыр. Дамир Нарматов, Замирбек Точубаев, 7-чи канал. Таза сууну 15 чакырым алыстан ташып ичкен айылдыктарга суу келди.
Баткен районунун Өрүкзар жана Актилек жаңы конуштарына таза суу түтүгү тартылып пайдаланууга берилди. Ага жергиликтүү эли колгабыш кылышып, 3 чакырым аралыкка түтүктөр орнотулган. Айылдын жогору жагындагы суу кампанын көлөмү аз болгондуктан күнүнө 5 саатка чейин гана суу берилүүдө. Ошондой болсо да ичүүчү суунун азабын тартып келген жергиликтүүлөрдүн кубанычында чек жок. Бул туурасында кабарчыбыз айтып берет. Айыл түптөлгөндөн бери таза суу көйгөйүн тартып келген Өрүкзар жана Актилек конушунун тургундары 15-20 чакырымдан сууну ташып ичишкен. Анда да унаасы барларга идиштери менен кошо акчасын берип алдырчу. Мындан ары айылдыктар өз көчөсүнөн чыккан суу түтүктөрүнөн таза сууну алышууда. Жаңы жерден Баткенден 20 км алыстыктан кыйналып ташып келип жүрчүдөк. Эшеги барлар эшек менен, машинасы барлар машинасы менен, бизге окшогон машинасы жоктор, эшеги жоктор кыйналып ар кимге жалынып бензинге пул берип, шонтип ташып ичип жүргөнбүз. Кыйналып жүргөнбүз. Бачокторду лабала партерлери салып, көрүнгө жалынып, пул берип, аяк жакка алып жүргөнбүз да. Эне ал суу келип калды, жакшы болду. Бир көчөдө 3 жерде бар. Кыйналбайбыз, анан төчөрөт мен алып алып, 3 чейин акса да кыйналбай, жакшы болду. Өкмөт жардам берди. Жакшы болду энди. Суунун берилиши менен айылдыктардын турмуш тиричилигинде жеңилдиктер байкалган. Мурдагыдай таза суу үчүн акчалай чыгымдар азайып, бир күндө 2 саат берилген суу кийинки күнгө чейин кенен жетет. Мындан улам күнүмдүк керектөөдөн сырткары мал жандыктарыбызга да жетүүдө дешет жергиликтүү тургундар. Күндө чыккандан кийин отуртан болбой эле калдык. Бемалалды алып, бемалал кир жууп, тесте чыгып турса саат 4 саат 5 саат чыкса отуртан болбойт экен. Бемалал ала там экенбиз, бемалал иштетет камизан да. Азыр эң жакшы болуп калды. Отуртам жок, бемалал агып жатат. Үйгө толтуруп алабыз. Биеттен мынтип агып жатат. Мурун биринчи чыкканда агызбайт деп утуруп эме кылып турчу деп. Азыр бемалал аяк агып атат, аяк арык кылып койдук. Малдарам бемалал ичип атат. Айылга суу 14 чакырым аралыктан Баткен шаары аркылуу келет. Кампанын көлөмү аз болгондуктан азырынча түшкү саат 12'den 2'ге чейин гана берилүүдө. Сууну үнөмдөө үчүн ар бир көчөдө 3 жерден суу чыгарылган. Өрүкзар айылында мурда суу жок болчу. Жакшы, мына азыр азык түлүк программасы боюнча бизге неме келип, ошол негизинде адамдар өздөрү кол менен иштеп, быйылкы жылда Актилек менен Өрүкзар мааласына 3 км жерге суу тарттык. Бир күндө 2 саат берилет болгону. Себеби биздин резервуар кичине болгону 200 да. Ошо жактан суу топтойбуз дагы буяка. Анан кийин элге беребиз. 12'den саат 2'ге чейин агат. Ошондой элдер бардыгы камсыз болот да. Баткен районунун Дара айыл аймагында 9 айыл таза суу менен камсыз болуп, эң алыскы айыл район борборунан 90 чакырым алыста жайгашкан. Нургазы Жайнаков, Жетинчи канал, Баткен өкүлчүлүгү. Нарындагы памирлик кыргыздарга паспорт берүү маселеси каралууда. Эмгек жана социалдык өнүгүү министринин орун басары Лунара Мамытова Нарында жашап жаткан памирлик кыргыздар менен жолугуп кайтты. Бул туурасында аталган ведомствонун маалымат кызматы билдирди. Мамытова этникалык кыргыздардын жашоо шарты менен таанышып, ар бир үй бүлө менен аңгемелешүү өткөргөн. Ал эми Нарын райондук социалдык өнүгүү башкармалыгынын жетекчиси Максатбек Сейдилдаев ар бирине башка өлкөнүн жарандарынын өздүгүн тастыктоочу документ, социалдык паспорт толтурулуп, тынымсыз жардам көрсөтүп туруу үчүн социалдык кызматкерлер бекитилгенин билдирген. Учурда паспорт жана балдарга туулгандыгы тууралуу күбөлүк берүү иштери жүргүзүлүп жатат. Мындан сырткары мыйзам чегинде мамлекеттик жөлөк пулдарды чегерип берүү каралууда деп айтылат маалыматта. Эске салсак, ушул жылдын октябрь айында Памирде жашаган 33 этникалык кыргыз тарыхый мекенине көчүрүлүп келип, Куланак айылына отурукташкан. Оштон Москвага күн сайын каттаган авиарейс ачылат. Каттам 2018 жылдын жай айынан тарта ишке киргизилет. Аэрофлот авиакомпаниясы күн сайын учуп турган Москва-Ош Москва каттамын ишке киргизет. Бул туурасында Россия Федерациясынын ава транспорту боюнча федералдык агенттигинин маалымат кызматы билдирди. Каттам 2018 жылдын жай айынан тарта ишке киргизилет. Аталган келишим Кыргызстандын жарандык авиация агенттиги жана Россиянын жарандык авиация жааты боюнча мамлекеттик саясат департаменти тарабынан түзүлгөн. Каттамдардын көбөйүшү аймактар аралык кызматташтыкты өнүктүрүүгө жана жарандардын эки өлкөгө каттоосун жеңилдетүүгө багытталган. Мына ушундай маалыматтар бейшемби күнкү чыгарылыштын мазмунун түздү. Алдыда 22 декабрь калынган аба ырайы менен таанышып алыңыздар. Түз эфирде Шаркул Турганбаев болду. Кечиңиздер көңүлдүү улансын, саламатта туруңуздар.